ОВД Азаттык радиосу. Саламатсызбы Азаттыктын угарманы, жекшемби күнкү уктурууларыбыз түз эфирде, аны мен Кундуз Кызылжарова алып барам. Яндекс таксинин ишмердүүлүгү боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында мыйзамсыз иштерге катыштыгы бар адамдарды аныктоо иштери жүрүп жатат. Буга чейин Яндекс такси кызматы парламентте боюнча парламентте көтөрүлгөн маселе. Түзүмүлүк ала албай ошону чоң монополисти жаратып коюп отурат. Караколдун тургуну 24 жаштагы майыптыгы бар кызы зордукталгандан кийин тергөө иштери адилет жүрбөй калганын айтып 3 күндүк нааразылык акциясын өткөрдү. Эмнеге камоо айтасыңар, кызым ошону көрсөтүп атат, ошол биринчи зордуктады деп атат деп мен мынакей 4 айдан бери ходатайство киргизип атып, мен эч нерсе кылдыра албадым алардычы. Сирияда Башар Асадтын режимине каршы күрөшүп келаткан куралдуу топтор өлкөнүн түндүк батышындагы Идлиб провинциясын толугу менен өз көзөмөлүнө алды. Ал арада Ош шаарынын түндүк тарабынан кирген тыы кесилишиндеги жаңы жол үчүн сүрдүрүлө турган үйлөрдүн ээлери кенемте көйгөйүн көтөрүп чыгышты. Облустук бийлик бул маселе чечилерин убада кылууда. Бүгүн 1 декабрь күнгө жекшемби, соңку жаңылыктардан угуп алыңыз. Микрофондо кесиптешим Каным Гүлелкеева. Саламатсыздарбы. Сирияда Башар Асадтын режимине каршы күрөшүп келаткан куралдуу топтор өлкөнүн түндүк батышындагы Идлиб провинциясын толугу менен өз көзөмөлүнө алды. Бул тууралуу Рейтер сөз булактарына таянып билдирди. Алар Алеппо провинциясынын көпчүлүк бөлүгүнө дагы көзөмөл орноткон. Сириянын телеканалдарындагы маалыматка ылайык 30 ноябрга карата куралдуу кагылыштан армиянын 150 ашуун жоокери каза болду. 1 декабрдан тартып Алеппода жергиликтүү убакыт боюнча кечки саат 5:00 баштап коменданттык саат кирери кабарланды. Катардын Аль-Жазира телеканалы билдиргендей, Алеппонун аэропорту куралдуу топтун көзөмөлүнө өткөн, бардык каттамдар токтотулуп, шаарга барчу жолдор жабылган. Сириянын маалымат каражаттары өкмөткө каршы топтор Алеппонун чыгышында жайгашкан өлкөнүн аскер аба күчтөрүнө таандык Кумерайс аэродромундагы ээлеп алганын билдирүүдө. Рейтерс агенттиги эки сириялык армиядагы булактарына таянып, орусиялык жана сириялык авиация 30 ноябрда өкмөткө каршы топтордун Алепподагы позицияларына сок курганын кабарлады. Алеппода 2016 жылдан берки эң масштабдуу кармаш болууда. 30 ноябрда Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Иран жана Түркиядагы кесиптештер менен телефондон сүйлөштү. Министрлер Сириядагы абалды стабилдештирүү аракеттерин күчөтүүнү макулдашты. АКШ Грузия менен стратегиялык өнөктөштүгүн токтотту. Бул тууралуу мамлекеттик департаменттин өкүлү Мэттью Миллер билдирди. Анын айтымында Вашингтон менен Евробиримдик бийликтеги грузин кыялы партиясынын биримдикке кирүү боюнча сүйлөшүүлөрдү токтоткон чечимине өкүнүүдө. Биз конституцияга кыянаттык кылгандарга каршы нааразылыкка чыккан грузиялыктарга күч колдонууну катуу айыптайбыз. Евробиримдик Кремлге каршы коргонуу болуп эсептелет. Ошондуктан биз Грузия менен стратегиялык өнөктөштүктү токтоттук, деди Миллер. МАМ департаменттин өкүлү грузин кыялын аракеттерин демократияга каршы деп атады. Миллер ошондой эле бийликтеги партия АКШ менен Грузиянын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк боюнча негизги принциптерди бузду деп белгиледи. 30 ноябрда Тбилисиде нааразылык акциясына чыккандар парламенттин имаратынын алдына темир тосмолорду орноткон Кавказ добушу басылмасы жазды. Басылманын кабарчысы Хатия Хасаи демонстранттар парламент имаратынын терезелерин сындырып жатканы тартылган видеону жарыялады. Ошондой эле алар имаратка фейерверк атышкан. Нааразылыкка чыккандар грузин парламенттин имаратынын алдында бийликтеги грузин кыял партиясынын негиздөөчүсү Бидзин Иванишвилинин сөлөкөтү тартылган сүрөттөштү. BBC'nin кабарчыларынын баамында 30 ноябрдын кечинде Руставели проспектисинен бери дегенде 10,000 деген адам чогулган демонстранттардын саны бир күн мурда полиция аларды атайын каражаттар менен кубалагандан дагы көп экени айтылды. Грузиянын президенти Салома Зурабашвили Тбилиси жана башка шаарлардагы нааразылык акциясынын чыккандарды колдой турганын айтып, аны каршылык көрсөтүү кыймылы деп атады. Ал өкмөттү мыйзамсыз деп атап, мыйзамдуу шайланып келген парламент гана президентти тандай турганын жана ошол убакка чейин кызматында калаарын белгилеген. 28 ноябрда кечинде грузин өкмөтү Евробиримдикке кирүү боюнча сүйлөшүүлөр 2028 жылдын аягына чейин жүрбөйт деген чечим жарыялагандан кийин толкундоолор башталган. Президент Садыр Жапаров Кемпир-Абад иши боюнча айып тагылган саясатчы жана активисттерди актаган өкүм чыгарган Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыковду кызматтан бошотуу боюнча соттор кеңешинин чечимин
канааттандырган жок. Буга байланыштуу материалдар кайра артка кайтарылды. Бул тууралуу президенттин басмасөз катчысы Аскат Алагөзов Facebook баракчасына жазды. Марат Сыдыков судьялык кызматынан кеткен жок деп жазды ал. Алагөзовтун жазганына караганда судья Сыдыков кызмат ордунан өз каалоосу менен бошотуу тууралуу соттор кеңешине арыз жазган. Сыдыков өз каалоосу менен кызматтан кетүү боюнча арыз жазганы 29 ноябрда белгилүү болгон. Сыдыков быйыл 14 июнда Кемпироват суу сактагычынын жер Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин билдиргенден кийин 22 жылы кармалган саясатчы, активист жана укук коргоочуну актаган өкүм чыгарган. Мунун эртеси президент Садыр Жапаров сот чечимине комментарий берип, эгер мен сот болсом, бул иштин уюштуруучуларына кандайдыр бир жаза берет элем, жок дегенде айыппул же пробация деген. Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы ишке жашыруун грифин койгон жана сот жараяндары жабык өткөн. Прокуратура 12 июлда Бишкектин 1 май райондук сотунун өкүмүнө каршы шаардык сотко апелляциялык арыз берип, иш 6 августтан бери шаардык сотто каралып жатат. Сыдыков өзү кызматтан кетүү арызы тууралуу комментарий бере элек. Чуулгандуу видеодон кийин Нукат райондук милициясына жаңы жетекчи дайындалды. Ички иштер министринин буйругуна ылайык Жуманазар Орозбаев Ош облусуна караштуу Нукат райондук ички иштер бөлүмүнө жетекчи болуп дайындалды. Бул тууралуу министрликтин басмасөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда анын орун басары кылмыш иликтөө бөлүмчөсүнүн башчысы болуп Мидер Асанов, коомдук коопсуздук кызматынын башчысы болуп Сейитбек Молдубаев кадр боюнча орун басарлыкка Элимбек Мамедиминов дайындалды. 20 ноябрда социалдык тармактарда Нукат районунун Көк Жар аймактык милиция бөлүмүнүн ошол кездеги башчысы Тимур Абдисатар уулунун иш бөлмөсүндө тартылган делген видео тараган. Анда жарандык кийимчен адамга милициянын формасын кийген адамдар акча берип жатканы көрсөтүлгөн. Видео Нукат районунун милиция бөлүмүнүн 10 ашык кызматкери өлкө бийлигине кайрылуу жолдоп райондук милициянын ошол учурдагы жетекчиси Талгат Өскөналиевке каршы даттангандан кийин чыккан. Көп өтпөй видеого байланыштуу Нукат районунун ички иштер бөлүмүнүн 5 кызматкери кармалган. Кийин Тимур Абдисатар уулу ички иштер органдарына кызматтан бошотулуп издөө жарыяланганы кабарланган. Ушундан соң ал өзү милицияга келип 20 январга чейин тергөө абагына камалган. Бишкек шаарында 2 декабрдан тартып коомдук транспорт автобустун айдоочуларына жол кирүү үчүн накталай акча төлөө планы жокко чыгарылат. Бул тууралуу каала мэриясынан кабарлашты. Маалыматка караганда ушул күндөн тартып автобустардагы жүргүнчүлөрдү эсептөө системасы аркылуу төлөмдөрдү көзөмөлдөө күчөтүлөт. Чоң рахмат. Соңку кабарлар топтомун Канымгүл Элкеевадан уктуңуз. Кабарларды ошондой эле Азаттыктын социалдык тармактардагы баракчаларынан да окуп туруңуз. Яндекс таксинин ишмердүүлүгү боюнча козголгон кылмыш ишин алкаганда мыйзамсыз иштерге катыштыгы бар адамдарды аныктоо иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. Буга чейин Яндекс такси кызматы айдоочулардан 21% комиссия алып жатканын Жанар Акаев парламентте көтөрүп чыккан. Көп узабай аталган компаниянын жергиликтүү кеңсесинде атайын кызмат тарабынан тинтүүлөр жүргүзүлгөн. Теманы Наргиза Асекова улантат. Кыргызстанда жүргүнчүлөрдү ташыган Яндекс таксиде иштеген айдоочулар аталган компаниянын ишине нааразы. Алардын бири Азат аттуу такси кызматкери. Яндекс айдоочулардан ала турчу комиссияны көтөрүү кыйын экенин айтты. Мисалы мен барсам 250-220 сом комиссия керек болот. Анан мисалы Яндекс кармайт, ошо парктын өзү да кармайт, короче, какой-то процент 2-ден Яндекс таксилерди алат. Эске салсак, Яндекстин баш кеңсеси Москвада жайгашкан. Яндекс таксинин маалыматына караганда ушул тапта Кыргызстанда 100 миңден ашык айдоочу компаниянын тиркемесине кошулган. Яндекс такси Кыргызстандагы ишмердүүлүгүн таксопарктар аркылуу жүргүзөт. Мындан улам төлөнө турчу комиссиялар дагы ага жараша көбөйүп турарын канат аттуу айдоочу билдирет. Мен азыр Алмурда иштейм, 3.5% болуп турда. Ар ким ар кандай иштейт, кээ биркилер 1%, кээ биркилер 2%, кээ биркилер 3.5%, почти 20% жок да. Мындай тапкан кылганчы. 300 сом тапсам, Яндекске 500 сом кетет да. 500 сомдон көп. Тим более анан партнерлорго 100 сом, 120 сом, 150 сомго кетет да. 600 сом, 700 сом кетет. Яндекс таксинин асман чапчыган комиссиялары тууралуу маселе 28 ноябрда парламентте дагы көтөрүлгөн. Жогорку кеңештин депутаты Жанарбек Акаев министрлер кабинети айдоочулардан алынып жаткан комиссиянын өлчөмүнө көзөмөл салышы керектигин айтып чыккан. Эмне үчүн ушул 21% чейин жетип калды Яндекс? Мына мен антимонополия, монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын жообун уктум.
Биз берген каттарга дагы Яндекс такси жөндү жооп бербейт дейт. Бир эки жолу 13,000 сомдон, болгону 13,000 сомдон штраф салдык дейт. Бизди дагы тоготпой жаттылар дейт. Ошон үчүн Яндекс таксинин ишмердигин караш керек. Яндекс такси компаниясы Акаевдин ишкана такси айдоочуларынан 21%га чейин комиссия алып жатканы тууралуу сөзүнө жооп берип, маалыматты четке каккан. Компания Кыргызстанда сервисти пайдалануунун акысы 10% түзөрүн, ал эми Бишкекте жогорулатылган тарифтерде кошумча нарк салыгын жана сатуудан түшкөн салыкты кошуп эсептегенде 17%дан ашпай турганын билдирди. Ал арада улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет салыктан качуу фактысы боюнча кылмыш ишин козгоп, аталган компаниянын жана анын өнөктөштөрүнүн кеңселеринде тинтүү жүргүздү. Яндекс такси корп жана анын өнөктөштөрү монополияны жөнгө салуу кызматы тарабынан бир нече жолу көрүлгөн чараларга карабастан такси менен алектенген айдоочуларына пайыздык чендерди негизсиз жогорулатышкан. Буга байланыштуу такси кызматынын баасы жасалма түрдө жогорулатылып жатат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин билдирүүсүнө Яндекс такси жооп кайтарып, Орусиянын РБК агенттигине берген маегинде Яндекс такси Кыргызстанда салыктарды төлөбөгөндүгү боюнча дооматтар менен макул эмес деген Яндекс такси корп ЖЧКсы мыйзам чегинде иш алып барарын билдирген. Белле кетсек, монополияны жөнгө салуу кызматы Яндекс такси компаниясын Кыргызстандын такси рыногунда монополист деп тапкан. Экономист Төлөн Абдыров Кыргызстанда четелдик компаниянын ички рынокту ээлеп алуусуна монополияны жөнгө салуу кызматынын алсыздыгы себеп деп эсептейт. Мисалы 21%га көтөрүп койду да, мисалы дейинчи, анан ошонун негизинде канча пайда түшөт экен деп туруп, мурунку кезде ошол пайдасына бир топ жанагындай салык кошулуп калчу дагы, анан ошон үчүн монополистке мисалы ал деген кызыктар эмес болчу, анткени канча процент көтөрсө ошончолук, андан да эки эсе, үч эсе салыгы көтөрүлүп кетсе анда эмне анда пайда деп туруп ойлонуп калышты да. Ошондой сыяктуу ар кандай ыкмалар бар болчу. Азыр мен билбейм, ошон үчүн биздикилер отурат да, жакшы бир көзөмөлгө ала албай, ошону чоң монополистти жаратып коюп отурат да. Жана антимонопольный органды биздики жөн эле жанагындай бир неме катары эле, орган катары эле жөн эле калтырып койгон да, эч немеси жок. Атайын кызматтын маалыматына караганда, учурда Яндекс таксинин ишмердүүлүгү боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында мыйзамсыз иштерге катышы бар адамдарды аныктоо жүрүп жатат. Наргиз Асекова, Азаттык. Караколдун тургуну 24 жаштагы майыптыгы бар кызы зордукталгандан кийин тергөө иштери адилет жүрбөй калганын айтып, 3 күндүк нааразылык акциясын өткөрдү. Ал тергөө учурунда жазган арыздарына толук кандуу жооп ала албай жатканын айтууда. Облустук милиция иштер келип бүтүп, сотко өткөрүлгөнүн билдирүүдө. Кызы зордукталган эне эмнеге нааразы болууда? Биз бул маселенин айланасында баян даярдадык. Каракол шаарынын тургуну Кыял Темирканова 27 ноябрда Ысык Көл облустук милициясы жана облустук прокуратурасынын алдына акция өткөрдү. Ал колуна эмнеге зордукчу кылмышкер боштондукта жүрөт? Прокуратура, УВД эмнеге менин кызым зордолду? Жооп бер деген жазууларды көтөрүп чыккан. Темирканованын айтымында 24 жаштагы майып кызы зордукталган окуя боюнча козголгон кылмыш иши жакында гана сотко өткөрүлгөн. Бирок тергөөдө бир топ суроолор ачык калганын, 3 тергөөчү алмаштырылганын жана экспертизалардын жыйынтыктары боюнча маалыматтар бурмаланганын билдирип жатат. Бүгүнкү күнгө чейин экинчи шектүү кармалбай келгенине да нааразы болууда. Кайра кайра келген сайын ооруп калып атат, мен азабын тартып атам десем, эки айдан бери депонирование берген. Майрамбек, боштондук, эмнеге камап айтасыңар, кызым ошону көрсөтүп атат, ошол биринчи зордуктады деп атат деп мен мынакей 4 айдан бери ходатайство киргизип атып, мен эч нерсе кылдыра албадым алардычы. 5 августта 24 жаштагы майыптыгы бар кызды зордуктоого шектелип, 2 адам кармалганын Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы Азаттыкка маалымдаган. Ага ылайык, Каракол шаарынын 31 жаштагы тургуну жана Түп районунун 36 жаштагы тургуну кылмыш жаза кодексинин 154-беренеси зордуктоо менен козголгон кылмыш ишине шек саналууда. 2 августта Түп райондук милициясына Каракол шаарынын тургуну кайрылып, 24 жаштагы майыптыгы бар кызын 2 адам зордуктаганы тууралуу арызданган. Арыздын негизинде кылмыш иши козголуп, соттук экспертиза дайындалган. Бул окуядан кийин 2 топтогу майыптыгы бар зордукталды деген кыздын абалы начарлап, 3 жолу ооруканага жатып дарыланып чыккан. Соттук медициналык экспертизанын жыйынтыктарына ылайык, кыз зордукталганы анык экени, денесиндеги көк ала, бутунун томук жагынан жаранка кеткени ошол учурда болгону жазылган.
ноябрь айында дагы бир ушундай эле соттук медициналык экспертиза жасалып, анын жыйынтыгына Кыял Темирканова нааразылыгын билдирүүдө. Зордукту фактысы менен ошо мени тяжке кылып койду да. Групповое изнасилование ошо статьяларды койгула деп биз көп ходатайство жаздык. Бирок аны койгон жок, к сожалению. Мынакей 4-5 күн болду экспертизанын жыйынтыгы келгендиги эле изнасилование жок, буту сынган эмес деген чечимдер келди да. Кийин мага Абдымомунов ТУБдун замначальниги: сиз ошол бутуну сынгандыгын дейт, сиз жасатып алгансыз дейт да. Сотко өткөрчүбүздөрмү мен билген эмесмин, хотя бул иш декабрдын 2-сине чейин созулган эле. Мындан улам Темирканова нааразылык акциясына жалгыз чыгууга мажбур болгонун айтууда. Ал бул ишке байланыштуу УКМКнын Ысык Көлдөгү өкүлчүлүгүнө дагы арыз жазган. Анда 1-августта кызы табылган күнү ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерде жетишерлик деңгээлде иштебей, далил заттар алынбай калганын жүйө келтирген. Бирок атайын кызматтын өкүлчүлүгү арызда көрсөтүлгөндөр тастыкталган жок деп билдирген. Ички иштер министрлигине да кайрылып, ишти аймакта кароого каршылык билдирген. Укук коргоочу Камил Рузиев зордукталганы айтылган кыздын укугун коргоого көмөк көрсөтүп келе жатат. Ал 29 ноябрда баш прокурор Максат Асаналиев менен Каракколдо жолугушуу болгонун, окуянын чоо жайына укуктук баа берүүгө көмөктөшүүнү убадалаганын билдирди. Без ознакомления с обвинительным актом. Тергөө тобу бизди айыптуу актысы менен тааныштырбай туруп, кылмыш ишти облустук прокуратура аркылуу Түп райондук сотуна 25 ноябрда өткөрүп жиберишкен. Тергөөчү биздин 10 өтүнүчтү карабай койгондуктан биз облустук прокурордун орун басарына кайрылганбыз. Ал болсо биздин өтүнүчтөр каралмайын, иш сотко өтпөйт деп ишендирген эле. Биз ушул тууралуу баш прокурор Асаналиевке айттык. Ал Борбор калаадан 2 адисти жиберип, текшерүү уюштурарын убадалады. Тюбский районный суд, о чём мы сегодня и жаловались генеральному прокурору. Рузиев ошондой эле 25 ноябрда жыйынтыгы чыгып келген 2-нче соттук медициналык экспертизаны эксперттер Стамбул протоколуна ылайык жүргүзбөй, министрлер кабинетинин токтомун аткарган эмес деп жатат. Ал ортодо Ысык Көл облустук милициясынын башчысынын орун басары Максат Абдымомунов ишти тергөө аяктап, сотко өткөрүлгөнүн маалымдады. Ал соңку соттук медициналык экспертизанын жыйынтыктары кыз зордукталбаганын, ден соолугуна залал келтирбегенин көрсөткөнүн азаттыктын суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Тергелип бүттү деген кылмыш иштердин баары бир ишке бириктирилип, кылмыш жаза кодексинин 154-чү беренесинин 1-чи пунктуна ылайык иш сотко өткөрүлгөн. Анда кылмыш иши топ адамдар тарабынан жасалган деп жазылган эмес. Ысык Көл облустук милициясынын тергөө кызматынын башчысы Данияр Иманакунов: ушул эле иштин алкагында адам уруу фактысы менен бир иш, тоноо фактысы менен кылмыш иштери козголуп, шектүү адам катарында кармалган А.М. аттууга айыптар козголуп, соттук карарга жиберилген. Ал эми экспертизалар толук кандуу чыгып келген. Балдар укугун коргоо лигасынын башчысы Назгүл Турдубекова: Кыргызстанда майыптыгы бар өспүрүмдөргө, кыздарга кол салгандар майып балдар алсыз, өзүн коргой албайт жана баарлашуу мүмкүнчүлүгү чектелгендиктен аларга ишениш кыйын деп эсептейт деп белгилеп жатат. Ал ошондой эле майыптыгы бар өспүрүмдөрдү, кыздарды маал-маалы менен барып карап, кабар алып, мониторинг жүргүзүп, план түзө турган адистердин жетишсиздиги чоң көйгөй деп билдирди. Ушул маселени биз оңдоо боюнча өзгөчө ушул жергиликтүү бийликтин деңгээлинде бул көйгөйдү мындай оңдош кыйын болот. Адам керек да эми ушул ар бир бөйгө барып карап, көзү менен кылып, план түзүп, улам-улам ата энесине да кайрылып, ушул балага карата мындай көзү менен кылгыла, сак болгула депчи. Андан тышкары деген бизде толук кандуу жазага тартылбай атат да ушундай адамдар. Себеп деген мыйзам оңолгон бир чете деп айтсак болот. Бирок ошол эле учурда мындай тергөө өткөрүлүп атканда ушул жерден көп акча калышат да. Турдубекова ошондой эле өкмөт жана уюмдар мындай майыптыгы бар кыз балдарды окутуу борборлорун ачып, коомго аралаштырып, өз укугун билүүгө, жок дегенде кат сабатын жоюуга аракет кылуу зарыл деп эсептейт. Башкы прокуратуранын расмий маалыматы боюнча Кыргызстанда өткөн жылы 160 зордуктоо фактысы аныкталган. Анын канчасы майыптыгы бар кыз же өспүрүмдөргө карата жасалганы белгисиз. Башкы көзөмөл органы быйылкы жылдын статистикасын жарыялай элек. Кундуз Кызылжарова, Азаттык, Бишкек. Эми ошондой эле күн ичинде болгон окуялардан эске салабыз. Президент Садыр Жапаров судья Сыдыковту кызматтан алуу чечимин артка кайтарды. Украинада ракеталык чабуулдан бир нече киши каза тапты, 20 ашыгы жараат алды. Бишкектеги автобекетте оор жүк ташуучу машинелер үчүн аянч уюштурулат, ошондой эле коомдук транспортто накталай төлөм жоюлат.
Эл аралык темалардан. Сирияда Башар Асадтын режимине каршы күрөшүп келаткан куралдуу топтор өлкөнүн түндүк-батышындагы Идлиб провинциясын толугу менен өз көзөмөлүнө алды. Сирия армиясы Алеппонун көпчүлүк аймактарын ээлеп алган козголоңчулар менен кагылышууда оор жоготууларга учураганын билдирди. Бул козголоңчулардын 2016 жылдан бери Сирия режимине каршы биринчи чабуулу. Кененирээк кабарчыбыз Айгерим Акылбекова баяндайт. Ишимбиде Сирия армиясы расмий билдирүү таратып, өлкөнүн түндүк батышындагы кагылышууларда ондогон аскерлери наут болгонун билдирди. Террористтердин көптүгү биздин куралдуу күчтөрдү чабуулдун мизин кайтаруу, карапайым калктын жана аскерлердин өмүрүн сактап калуу жана контр чабуулга даярдануу үчүн коргонуу линияларын бекемдөө операцияларын жүргүзүүгө түрттү, деп айтылат армиянын командачылыгынын билдирүүсүндө. Сириянын телеканалдарындагы маалыматка ылайык, 30 ноябрга карата куралдуу кагылыштан армиянын 150-дөн ашуун жоогери каза болду. Сирияда Башар Асадтын режимине каршы күрөшүп келаткан куралдуу топтор өлкөнүн түндүк батышындагы Идлиб провинциясын толугу менен өз көзөмөлүнө алганын 30 ноябрда Reuters өз булактарына таянып жазган. Алар Алеппо провинциясынын көпчүлүк бөлүгүнө дагы көзөмөл орноткон. Баш кеңсеси Британияда жайгашкан Сириядагы адам укуктары боюнча обсерватория билдиргендей, козголоңчулардын чабуулу башталгандан бери 300-дөн ашуун адам, анын ичинде 20 жайкын тургун наут болду. 1 декабрдан тартып Алеппода жергиликтүү убакыт боюнча саат 17:00 баштап коменданттык саат кирери кабарланды. Алеппода 2016 жылдан берки эң масштабдуу кармаш болууда. Reuters ишембиде тараткан тасмада Алеппонун тургундары жана оппозициячыл согушкерлер Башар Асадтын күчтөрү 10 жыл бою көзөмөлдөп турган аймакка кайтып келатканын көрүүгө болот. Кудайга шүгүр, 10 жылдан кийин Алеппого кайтып келдик. Биз армиянын өткөрмө бекеттеринен качып бул жакка кирүүгө жетиштик. Чынын айтсам, Сириянын бардык аймактарында айылдарыбызга кайтып келатканыбызга кубанып атабыз. Деген Алеппонун тургундарынын бири. Катардын Аль-Жазира телеканалы билдиргендей, Алеппонун аэропорту куралдуу топтун көзөмөлүнө өткөн, бардык каттамдар токтотулуп, шаарга барчу жолдор жабылган. Сириянын маалымат каражаттары өкмөткө каршы топтор Алеппонун чыгышында жайгашкан өлкөнүн Кумирайс аэродромундагы ээлеп алганын билдирүүдө. Ишемби күнү кечинде Сириянын президенти Башар Асадтын билдирүүсүн анын кеңсеси таратты. Маалыматка карганда, өлкө башчы Бириккен Араб Эмираттарынын бийлиги менен телефон аркылуу сүйлөшүүсүндө буларды айткан. Сирия өзүнүн туруктуулугун жана аймактык бүтүндүгүн коргоодо бардык террористтерге жана аларды колдогондорго каршы күрөшүн улантат. Ал өзүнүн достору менен союздаштарынын жардамы менен террордук чабуулдар канчалык күчтүү болбосун аларды жеңип жок кыла алат. Reuters агенттиги эки сириялык армиядагы булактарына таянып, орусиялык жана сириялык авиация 30 ноябрда өкмөткө каршы топтор Алепподагы позицияларына соккурганын кабарлады. Сириянын президенти Башар Асадтын режимин Иран, Орусия жана АКШда террорчу деп таанылган Ливандык Хезболла радикал тобу колдойт. 30 ноябрда Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Иран жана Түркиядагы кесиптештери менен телефондон сүйлөштү. Министрлер Сириядагы абалды стабилдештирүү аракеттерин күчөтүүнү макулдашты. Америка Кошмо Штаттары Сириядагы топтордун Асадтын армиясынын тутумдарына жасаган чабуулдарына тиешеси жок деп ишендирди. Бул козголоңчулардын 2016 жылдан берки Сирия режимине каршы биринчи чабуулу. 4 жылга созулган жарандык согуштан кийин 2020 жылы алар Асадтын армиясы тарабынан өкмөттүк күчтөр көзөмөлдөгөн аймактардын чегине чыгып кеткен. Айгерим Акылбекова, Азаттык. Азаттык Телеграмда. Дүйнөдө жана Кыргызстанда болуп жаткан орчундо окуялар тууралуу ыкчам маалымат алуу үчүн Азаттыктын Телеграмдагы каналына жазылып алыңыз. Номерибиз 0550 988 755. Жаңылыктар, макалалар, маектер, видео жана сүрөт баяндар сиздин алаканда. 0550 988 755. Аймактан келген баяныбыз бар. Ош шаарынын түндүк тарабынан кирген Т кесилишиндеги жаңы жол үчүн сүрдүрүлө турган үйлөрдүн ээлери өздөрү жашаган аймактан тилке берсе деген ойдо турушат. Алардын айрымдарынын үйлөрү толук сүрдүрүлсө, кээ бириники жарым жартылай алынат. Буга чейин тактоо иштеринде жалпы 28 турак үйдү көчүрүү маселеси айтылган. Ош шаарына кирген жаңы жол унаа тыгындарын азайтууга максатталган. Облус бийлиги турак жайларды баалоо үчүн көз карандысыз эксперттер тартылганын айтууда. Оштон Даткабек Шабданбек уулу баяндайт. Мына сетке менен шул жакка чейин келет экен. 14 метр. 71 жаштагы Зулфия Тургунова Кара Суу районунун Датка аймагынын тургуну. Тургунова эки уулу, бөлөсү менен жалпы 3 үй бүлө ушул чакан 4 сотук жердеги үйдө жашашат.
Ош шаарына кирген жолдогу тыгынды жоюу үчүн тыгы кесилишинен кирген жаңы жол алардын үйүнүн ордунан өтөт. Тургунова жол салынганына каршы деле эмес, болгону башка жактан эмес, ушул айылдын өзүнөн чек берсе деген эле ойдо турат. Мына өзүбүз жакта бар, оно етти. Оно табыраскан нар жагыдан эмне терминалга алышты, үлүштөн. Жүдө чоң жайды салышып жатышат. А бизге мына мектепти жанында Кармацев бар. Кармацевти артында шул жерде жүдө үлүшлөр бар адамдарды. А шулар менен сүйлөшүп, өкмөткө керек экен биз ыраазы болуп берип жатабыз го. Алар деле беришип койсо болот да. Где-то 20, 25, 28 кимге мындай үйлөрү көп кеткенге беребиз дейшти кечи деле киргенде. Ошолордон беришип койсо ошол мына жайыбызда анандай жай берсе балдарыбыз шул жерде төрөлгөн, окуйт, оно мектептерде окуйт, неберлерим, чеберлерим деле. Ошондойкылыксы биз разы болот элек. Азыр мынау үйдө канча үй бүлө жашайт мисалы? 3 үй бүлө жашайт. 11 адам жашайт. Ошондо сиз мен эки балаңыз, эки балам, балдарым менен ушу. Бир семья ушунда бир жашайт. Мана жайда мен жашайм, дагы бир балам жашайт, менен да бир балам жашайт, оно айтты тоже балдар жатат. Жалпысынан жолдун 600 метр аралыгындагы 28 турак жай алынышы керек. Турак үйлөргө тиешелүү делген куродон 5 метрден 14 метрге чейин сүрдүрүлөт. Орусияда миграцияда жүрүп, тиричилик өткөзгөнү дүкөн куруп иштетип жаткан Адина Ашурова коммерциялык багыттагы жайларга кенемте төлөнөбү деп сарсан болуп жатат. Анткени соода сатык жүргүзүүгө банктардан кредит алган, дүкөнү бузулса кантип төлөйм деп пушайман болууда. Şu dükkanı kıyanımga 3 yıl bol yaptı. Hali 3 yıl bolganı yok. Мен халы кредитларым. Бул дүкөндү иштетип баштаганыма 3 жыл бол элек. Мен азырынча банктардан алган кредитимди жаап бүтөлөкмүн. Дагы 2-3 ай бар. Жолдун четинен 3 метр таштап, унолор кенен токтосун деп курулуш жүргүзгөн элек. Азыр эми 10 метр сүрдүрүлөт деп жатат. Менин дүкөнүмдөн өтүп арттагы кошунага да жетет. Ушуну өлкө башчылардан да суранабыз. Биздин сододон башка ишибиз жок. Эми мен ушунча кеткен чыгымдарымды төлөп берет бекен. Жердин өзүн 30 000 доллар алганмын. Асхотумну кыбер алыдымы? Өзүм эми ал жерде болсо 30 000га жакын алганмын. Бул убакка чейин бийлик башындагылар жергиликтүүлөргө кенемте маселесин чечип берүүнү айткан. Учурда ар бир турак жайды эсептөө иштери жүрүп жатыптыр. Президенттин Ош облусундагы өкүлү Элчибек Жантаев жергиликтүү элдин маселеси чечилерин ода кылууда. 28 үйлөрүн үйдүн чарбанын тагдыры кандай болот десеңиз, бул жерде азыр көз карандысыз баалоочулар атайын иштеп атат. Бул жерде ушул жарандарыбыздын үй сала тургандай тилкелерин бүгүнкү күндө райондук мамлекеттик администрацияга биз кат түшүрүп бердик. Ошол жерде датка айыл өкмөтү бүгүнкү күндө ошол бере турган жерлерин аныктап болду. Бүгүнкү күндө ушул жерлерин аныктап берсек, анан үйүн сала ала тургандай компенсацияны иштеп чыгуу боюнча атайын токтом долбоор иштелип чыгып атат. Эми мунун баардыгы өзүңүз билесиз, баягы эле көз карандысыз баалоого байланыштуу болот. Мына ошол документтерди бизге берсе, биз өкмөткө сунушту беребиз. Тык кесилишинен кирген жолдун жалпы узундугу 4 чакырым, учурда 3 чакырым 400 метр жол толук бүтүп, калган 600 метр жолго убактылуу жүрүүгө асфальт төшөлгөн. Жолдун курулушун Вегастрой ЛТД компаниясы жүргүзгөн. Жалпысынан жолдун курулушуна 154 миллион сомдон ашык каражат сарпталат. Тык кесилишиндеги жол шаарга кирүү үчүн жол тыгындарын азайтууга максатталган. Ал эми сүрдүрүлө турган үйлөр жаз айынан баштап тазалана баштайт. Таткабек Шабданбек уулу, Жуманасыр Сапанов, Азаттык, Ош. Программабыздын алгачкы жарым саатын ушундай баяндар түздү. Белгиле кетсек, Азаттык социалдык тармактарда бардык баракчалары бар. Фейсбукта Кыргыз Азаттык уналгысы, X-те Азаттык радиосу, Инстаграмда жана ВКонтактеде Азаттык KG, ал эми YouTube-та каналыбыздын аты Азаттык. Эгер Азаттык айта турган маанилүү темаңыз болсо, анда WhatsApp-тагы каналына же болбосо номеруна жазсаңыз болот. Номери 0550 988 755. Бүгүнкү жаңылыктар менен Канымгүл Элкеева тааныштырууда, берүүнү мен Кундуз Кызылжарова алып барып жатам. Саламатсыз бугарман, алдыдагы жарым саатта
Кыргызстанда түрдүү жагдайларда ата-энесинен айрылган балдардын саны 2800 ашат, ичинен 500 чукулу атайын интернаттарда тарбияланат. Темага кеңири эже сиңдилер берүүсүндө кайрылабыз. Сагынып мамамды, чоңопамды. Бабаңды багасың ба? Ооба. Ал сурайт да качан бизге келет, билбейм дейм да. Билип калсам дейм да ага. Эртең келет деп, суббота келет деп. Ошондой эле жаңылыктарга токтолобуз, биз менен болуңуз. Соңку кабарлар топтомун угуп алыңыз. Сөз кесиптешим Канымгүл Элкеевада. Саламатсыздарбы? АКШ Грузия менен стратегиялык өнөктөштүгүн токтотту. Бул тууралуу мамлекеттик департаменттин өкүлү Мэтью Миллер билдирди. Анын айтымында Вашингтон менен Евробиримдик бийликтеги Грузин кыялы партиясынын биримдикке кирүү боюнча сүйлөшүүлөрдү токтоткон чечимине өкүнүүдө. Биз конституцияга кыянатты кылгандарга каршы нааразылыкка чыккан грузиялыктарга күч колдонууну катуу айыптайбыз. Евробиримдик Кремльге каршы коргонуу болуп эсептелет. Ошондуктан биз Грузия менен стратегиялык өнөктөштүктү токтоттук, деди Миллер. МАМ департаменттин өкүлү грузин кыялынын аракеттерин демократияга каршы деп атады. Миллер ошондой эле бийликтеги партия АКШ менен Грузиянын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк боюнча негизги принциптерди бузду деп белгиледи. Ал грузин өкмөтүн евроатлантикалык жолго кайтууга үндөп, парламенттик шайлоодогу мыйзам бузууларды, ачык иликтөөгө адамдардын пикир айтуу жана чогулуу укуктарын чектеген демократияга каршы мыйзамдарды жокко чыгарууга чакырды. 30 ноябрда Тбилисиде нааразылык акциясына чыккандар парламенттин имаратынын алдын темир тосмолорду орнотконун Кавказ Добушу басылмасы жазды. Нааразылыкка чыккандар грузин парламентинин имаратынын алдында бийликтеги грузин кыялы партиясынын негиздөөчүсү Бидзин Иванашвилинин сөлөкөтү тартылган сүрөттү өрттөштү. BBC'nin кабарчыларынын баамында 30 ноябрдын кечинде Руставели проспектисине бери дегенде 10,000 деген адам чогулган. Грузиянын президенти Саломо Зурабашвили Тбилиси жана башка шаарлардагы нааразылык акциясына чыккандарды колдой турганын айтып, аны каршылык көрсөтүү кыймылы деп атады. Ал өкмөттү мыйзамсыз деп атап, мыйзамдуу шайланып келген парламент гана президентти тандай турганын жана ошол убакка чейин кызматында каларын белгилеген. 28 ноябрда кечинде грузин өкмөттү евробиримдикке кирүү боюнча сүйлөшүүлөр 28 жылдын аягына чейин жүрбөйт деген чечимин жарыялагандан кийин толкундоолор башталган. Президент Садыр Жапаров Кемпироват иши боюнча айып тагылган саясатчы жана активисттерди актаган өкүм чыгарган. Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыковду кызматтан бошотуу боюнча соттор кеңешинин чечимин канааттандырган жок. Буга байланыштуу материалдар кайра артка кайтарылды. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов Facebook баракчасына жазды. Марат Сыдыков судьялык кызматынан кеткен жок деп жазды ал. Алагөзовтун жазганына караганда, судья Сыдыков кызмат ордунан өз каалоосу менен бошотуу тууралуу соттор кеңешине арыз жазган. Сыдыковтун өз каалоосу менен кызматтан кетүү боюнча арыз жазганы 29 ноябрда белгилүү болгон. Ал быйыл 14 июнда Кемпироват суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин билдиргенден кийин 2022 жылы кармалган саясатчы, активист жана укук коргоочуну актаган өкүм чыгарган. Мунун эртеси президент Садыр Жапаров сот чечимине комментарий берип, эгер мен сот болсом, бул иштин уюштуруучуларына кандайдыр бир жаза берет элем, жок дегенде айыппул же пробация деген. Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы ишке жашыруун грифин койгон жана сот жараяндары жабык өткөн. Прокуратура 12 июлда Бишкектен 1-май райондук сотунун өкүмүнө каршы Бишкек шаардык сотуна апелляциялык арыз берип, иш 6 августтан бери шаардык сотто каралып жатат. Сыдыков өзү кызматтан кетүү арызы тууралуу комментарий бере элек. Бишкек шаарында 2 декабрдан тартып коомдук транспорт автобустун айдоочуларына жол кире үчүн накталай акча төлөө планы жокко чыгарылат. Бул тууралуу калаа мэриясынан кабарлашты. Маалыматка караганда ушул күндөн тартып автобустагы жүргүнчүлөрдү эсептөө системасы аркылуу төлөмдөрдү көзөмөлдөө күчөтүлөт. Эгерде иш жүзүндө төлөм менен салыштырганда каражаттын жетишсиздиги аныкталса, айдоочуларга мыйзам чегинде чара көрүлөт деп белгиленген маалыматта. Буга чейин Бишкек шаардык мэриясы коомдук транспортто накталай төлөгөндөргө жол кирени 40 сомго чейин көтөрүү сунушун берген, бул шаар тургундарынын талкуусун жараткан.
Кыргызстандын 1600 ашуун жараны чет өлкөдө жаза мөөнөтүн өтөп жатат. Алардын 1370 Орусияда. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин консулдук департаментинин директору Сейтек Жумакадыр уулу Азаттыкка курган маегинде билдирди. Анын айтымында быйыл жыл башынан бери Орусияда жаза мөөнөтүн өтөп жаткан Кыргызстандын 90 жараны мекенине которулду, дагы 57 кишини экстрадициялоо боюнча иш жүрүп жатканы белгилүү болду. Мындан сырткары Тажикстандан 1, Казакстандан 9 киши Кыргызстанга алып келинген. Мындан сырткары ар кайсы өлкөдө соттун чечими чыга элек, тергөө изоляторунда отургандар дагы бар. Орусияда алардын саны 830 ашуун. Абу-Даби аэропортуна 30 ноябрда учуп барган Өзбекстандын 31 жаранына Бириккен Араб Эмираттын аймагына кирүүгө тыюу салынды. Өзбекстандын Бириккен Араб Эмирлигиндеги элчилиги алар белгисиз себептерден улам кармалып турган билдирди. Өзбекстандын дипломатиялык өкүлчүлүгү жана Дубайдагы башкы консулдугу Бириккен Араб Эмиратынын бийлик өкүлдөрү менен байланышып, аэропорттун администрациясы менен биргеликте 3 маал тамак уюштурулган. Буга чейин Repost Us сайты Абу-Даби аэропортунда Ташкенттен келгендердин паспорттарын коопсуздук кызматкерлери алып коюшканын жазган. Маалыматтарга караганда кармалгандар 20 жаштан 40 жашка чейинки эркектер, аялдар, балдар менен коё берилген. Буга чейин Бириккен Араб Эмиратында Израилдин жана Молдованын жараны Равин Цви Когандын сөөгү табылып, анын өлүмүнө тиешеси бар деген шектүүлөр арасында Өзбекстандын 3 жараны боюнча версия каралып жатканы кабарланган. Полиция Коган киши колдуу болгонун айтууда, ал 2020 жылдан бери ошол жакта жашачу юудейлердин жергиликтүү диний Хабад Любавич ортодокс кыймылынын өкүлү болгон. Эл аралык жана жергиликтүү маанидеги жаңылыктар менен тааныштырды Канымгүл Элкеева. Программабызды улантабыз. Азаттык чекит.org. Азаттык чекит.org. Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү окуяларга биз менен бирге назар салыңыз. Күн сайын Азаттык чекит орг сайтында жаңылыктар, макала, интервью жана талдоолорду сунуштайбыз. Андан тышкары видео программалар, радионун архиви жана кызыктуу сүрөт баяндарды табасыз. Эгер сизге орусча окуган ыңгайлуу болсо, анда Росчекит, Азаттык чекит орг сайтына баш багыңыз. Коомчулук айтайын деген өзгөчө пикириңиз барбы? Блог жазыңыз. Биз аны окурманга жеткиребиз. Ошондой эле социалдык түйүндөрдөгү баракчаларыбызга жазылганды, башкаларга бөлүшкөндү унутпаңыз. Азаттык чекит орг. Кыргызстанда түрдүү жагдайларда ата-энесинен айрылган балдардын саны 2800 ашат. Ичинен 500 чукулу атайын интернаттарда тарбияланат. 18 толгондон кийин өспүрүмдөр кайда бараарын, кимден жардам сураарын билбей кыйналат. Азаттык бул ирет ата-энеден ажырап калган балдар жана алардын тагдыры тууралуу атайын эже сиңдилер берүүсүндө материал даярдады. Наргиза Асекованы уксак. Бул Бишкектеги балдарды реабилитациялоо жана үй бүлөнү колдоо борборундагы ата-энеси таштап кеткен ымыркайлар. Биз барган учурда тарбиячылар бөбөктөрдүн курсагын тойгузуп, түшкү уйкусуна даярдап жатышкан экен. Сен балаң сени карап бакырып отуп жатышчу. Борбордо жаңы төрөлгөн ымыркайдан тарта 4 жашка чейинки 40 бала бар. Булардын ар бирин эмне тагдыр күтүп турганы белгисиз. Кээ бирлер жок деп эле баш тартышып, анан ата-эне билбей калат деп ойлошот. Ал баш тарткан убакта деле биз баланы башка үй бүлөгө берилбейт. 6 ай убакытта өзүнүн туугандарын, ата-энесин, ошол төрөгөн кыздын ата-энесин издешет, туугандарын издешет. Алардын баары баш тарткандан кийин гана багып алчу үй бүлөгө берилет. Ага чейин бала ойлой беришет элдер. И ал жакта бала мынча экен, көп бала экен, эмнеге багып алчу үй бүлөгө беришпейт деген элдин сөздөрү болот. Алардыкы анткени ата-энеси бар балдар эч кимге берилбейт. Бул борбордогу наристелердин 60% ата-энеси бар. Ымыркайларды өз ата-энелери же туугандары камкордукка алам деп багып алышпаса, наристелердин кийинки жашоосу балдар үйүндө уланат. 9 жаштагы Умардын апасы миграцияда жүрүп каза тапкан. Атасы дайынсыз. Ал азыр бөбөгү менен балдар үйүндө тарбияланууда. Бөбөгүңдү багасыңбы? Ооба. Кантип багасың? Жанагы ойнотуп, бир эме сабагын жазай албайса эме айтып берем. Ал ыйлаганда жана мен аны хилава болду деп эме
айтам ушуп деп сагынып мамамды, чоң апамды. Чоң апам келип тура. Умар жана анын бөбөгүн тайэнеси карачу экен, бирок алдагы ал күчүнөн ажырап, жашы бир топко барып калгандыктан балдарды багууга чамасы жетпей калган. Мен чоң апам менен бөбөгүм эле болду. Бөбөгүм менен токмакка кетип калса, өзүм жалгыз үйдө отуруп, тамак жасаган билем да. Жумуртка эме, куруп жечүмүн да. Апам базарга кеткенде. Жана бабушкам эме жумуртка курганда мен карап үйрөндүм. Өзүң эле үйрөнөсүң? Ооба. Дагы кайсы тамактарды жасаган билесиң? Плов. Анчалыкта эмес, кээде күйүп калат. Кээде эме до конца бүт эме бышпай калат. Умар бөбөгүнөн бир эле жашка уулу. Ошондой болсо дагы жоопкерчиликти өзүнө ала билип, карындашын жанынан чыгарбай камкордук көрөт. Ал сурайт да, качан бизге келет, билбейм дейм да. Эме билип калсам дейм да ага. Эртең келет деп же суббота келет деп. Балдар үйүндө ата-энесинин көзү тирүү туруп кароосуз калгандары көп. Сыргабектин апасы төрөп таштап кеткен. Буга чейин дагы анын бир туугандары ушул жерде тарбияланып, эр жетишкен. Сыргабек эң кичүүсү. Ал балдарга жакын. Интернаттагы бөбөктөргө сүрөт тартканды үйрөтөрүн айтып берди. Кандай учурда сен өзүңдү аябай бактылуу сезесиң? Ал сүрөт тартып атканда ата-энелерин, досторун ар кандай мультиктерди көрүп, жашы көп мультиктерин тартышат. Ошон тарткандары мындай фантазиялары көп. Ар кандай ойлошот, анан тарткыла дейм. Анан кичине катаа жактар кетип калса оңдогонго жардам берем. Кандай кыялың бар? Кыялым чоңойгондо дагы мугалим болом дейм. Кичинекей балдарга сүрөт тартканды үйрөтөйүн. Учурда чүйдөгү жатак мектепте 197 бала тарбияланып жатат. Анын ичинен 20-сы томолой жетим болсо, калгандарынын ата-энеси бар. Аталган интернаттын жетекчиси Назгүл Мусаева ата-энесинин көзү тирүү туруп, балдар үйүндө тарбияланып жаткан балдарга бул өтө оор тиерин айтууда. Томолой жетимдер эми баягы ата-энесинен ажырап калат да, мисалы үчүнчү ар кандай турмуштук кырдаалдар бар, ошол кырдаалдарда ажырап калат анан. Ал балдар эми бир жолу ажырады, психологиялык травма болду. Анан аларды чыгарып, минтип жанагындай аралаштырганда алардын мол жеринде баягы көйгөй бар, бирок чыгып кеткенге батыраак мүмкүнчүлүк бар да. А социалдык жетимдерде аларда психологиялык жактан өтө көп жабыркаган. Себеби күнүгө ата энесинин ичкенин көрүп, мушташканын көрүп, өздөрү дагы токмок жеп, ушул сыяктуу нерселерди зордук зомбулукту көбүрөөк көрүп калган балдар да. Анан буларга кайра кайра ошол эле ата энелер кайра кайра бияка келип тынчын алып, же болбосо телефон чалып тынчын алып, башка нерселерди кылып ушундай балдардын баягы бир калыпка түшүп келе жаткан абалын кайра ошондон чыгарып ийишет да. Ошол нерсе өкө ушул жерден айырмачылыгы бар да. Ата энелер менен балдарын бири бирине васайнение деп коет, бири бирине берген убактар. Бирок ошол эле ичип жүргөн ата энелер кайра эле ичип алат. Балдар бир жумалап ачка калган убактар болгон. Же болбосо ошол балдардын үйүнө алып кетип кайра аябай зордук зомбулук көргөзүп сабаган учурлар болгон. Анан бизге айлык мүктөрүн звонитет, ушундай иштерден келген балдар ушундай ачка калды, же болбосо ушундай болот, анан кайра алып келет. Мурун бул жатак мектеп 9-чу класска чейин гана билим берсе, 2 жыл мурун окуу убактысын 11 класска чейин узартышкан. Себеби 9-чу класстан кийин балдардын жашоого болгон көз карашы анча калыптана элек болуп, балдар окууну бүткөндөн кийин мындай иштеп кетишет экен дагы, анан окубай калышат экен. Ошондуктан буга чейин биз анализ кылганда 2005 жылы бул мектептен мындай жогорку билимдүү балдар чыккан эмес да. Ошон үчүн биз 3 жылдан бери мектепти кайра 11 жылды кылып, анан балдарды 11 жыл бүтүрүп атабыз. Быйыл былтыр бир бүтүрүүчүлөр бүтүрдү, анан быйыл бүтүрдү 2 жыл.
Эми буйрса үчүнчү бүтүрүүчүлөргө даярдан атабыз. Тилекке каршы интернатты аяктагандан кийин кароосуз калган балдардын барар жери, таянар кишиси жок калат. Поначалу радовалась, что я выпустилась оттуда, что теперь у меня будет самостоятельная жизнь. Башында балдар үйүн бүтүрүп чыкканда эми өзүнчө жашайбыз деп куангам. Бирок көп өтпөй сагынып баштадым. Анткени интернатта 11 жыл жашап, бала чагым ошол жакта өттү. Балдар үйүндө бизди колдоп тургандар бар эле. Азыр болсо жеңишкүл, жүрүп сүйлөшөбүз деп колдоо көрсөткөн эч ким жок. Интернатта тарбиячылар бизге тарбия берип, апалардын ордун толуктап турушчу. Воспитатели заменяли нам мам. Жеңишкүл Кудайбергенова 7 жашынан тарта балдар үйүндө тарбияланган. 7 лет я попала в интернат, потому что... Интернатка мен 7 жашымда түштүм. Анткени апам 3-чү топтогу майып, мени бага алган жок. Биздин туруктуу жашай турчу жерибиз да жок болчу. Балдар үйүнө жаңы түшкөндө 7-8 класска чейин эмнеге кадимки үй бүлөлөрдөй ата-энемдин колунда чоңойгон жокмун деп таарынып жүрдүм. Кийин көнүп кеттим. Потом всё это прошло. Учурда Жеңишкүл өзү менен өзү калып, кеңешер кишиси, көмөк көрсөтөр жакыны жок, жалгыз калганын айтып берүүдө. Куда бы я ни пошла, то есть люди грубые. Кайсыл жакка барбайын адамдар орой мамиле жасашат. Мен сылык болгонго, жашлык менен жооп бергенге аракет кылам. Жалпысынан эгер адамдар мен каяктан экенимди билбесе, баары жакшы. Бирок билип калышса, теңине алышпайм. Они узнают, они будут как-то свысока смотреть. Интернатты бүтүрүп чыккан соң Жеңишкүл Ишеналы Арабаев атындагы гуманитардык педагогикалык коллежге тапшырган. Жеңишкүл өзүн өзү багып, сабактан кийин кыска мөөнөттүү жумуштарда жалданып иштөөгө аргасыз. Мы остались на улице, практически остались на улице. Я чынын айтсам, өзүмдү көчөдө калган адамдардай сездим. Тарынычтан ыйлаганда көздөн жаш да чыкпай калды. Ыйлабаган күнүм болгон жок. Потому что я каждый божий день плакала. Жеңишкүл Арабаев университетинин жатаканасында турат. Плачу 5 тыш. Жылына 5000 сомдон төлөйм. Айына 500 сомдон берем. Азыр ошол акчаны табыш үчүн иштеп турам. Күндүзү окууда, кечкисин жумушта болгон Жеңишкүл көп учурда тыңгылуктуу тамак деле ичпей калат. Я готовлю только рамен, там все такое. Мен бат быша турчу рамен жасайм. Кээде сатып алам. Айрым учурларда жардам беришет. Оңгулуктуу тамак ичкенге убактым деле болбойт. Келип, сабагымды жасап, уктайм же болбосо жумушка кетем. Уроки деп все, спать. Жумушту болсо Жеңишкүл телеграм каналдардан издеп табат. У меня есть телеграм, там есть канал. Жумушту телеграм каналдардан табам. Ал жакта кыска мөөнөткө жумушчу издегендер чыгып калышат. То, что подходит по моему графику, то, что... Менин убактыма дал келгенин тандап алам. Анткени жатакана саат 11:00 жабылат. Ага чейин иштеп жетишкенге аракет кылам. Ар кандай жумуштар чыгат. Мисалга официанттарга күнүнө 1,5-1,200 сомго чейин төлөп беришет. Официант там на день, ну, кому-то замена нужна и вот там. Мугалимдик кесипти көздөп, кыйналса дагы билим алып жаткан Жеңишкүл келечекте мектепке чейинки курактагы балдарга билим берсем деген ниетте. Говорят же, типа, ну значит, это его судьба. Судьбу можно поменять. Бул эми анын тагдыры деп айтышат го, бирок тагдырды өзгөртсө болот. Келечекте кандай жашарыңды бир гана сен чечесиң. Мени күйөөгө бергилери келгенде дагы, демек бул сенин тагдырың деп айтышкан. Күйөөгө тийген жокмун. Силер каалагандай болбойт. Мен тагдырымды өзгөртөм деп жооп бергем. Я сказала, я изменю свою судьбу, но не будет, как вы хотите. Интернатты аяктаган улан кыздарды тарбиячылары окууга орноштурууга аракет кылышат. Андан кийинки тагдырына өздөрү гана жоопкер болушат. Окуйун десе каражаты жок, иштейин десе окуусу калып калат. Кайсы бирине жетишерин билбей, ара жолдо калгандары да көп. Интернаттан чыккандан кийин окуйм деген балдар үчүн атайын жаштар үйү ачылган, бирок ал томолой жетимдер үчүн гана.
Психология показывает, что ребенок морально-психологически он не готов к самостоятельной жизни. Потому... Психологтар өспүрүмдөр балдар үйүнөн чыккандан кийин өз алдынча жашап кетүүгө моралдык, психикалык жактан даяр эместигин айтышат. Анткени балдар үйүндө алар үчүн жаткан жери, тамагы, баардыгы даярдалып көнүп калышат. Чоң турмушка аттангандан кийин бала өз алдынча жашап кете албай кыйналат. Кимге кайрыларын дагы билбей калат. Балдар үйүнөн чыккандан кийин өспүрүмдөрдү эмнегедир техникумдарга жөнөтө беришет. Тилекке каршы балдар менен эч ким жекеме-жеке иштебейт. Бардыгын эле тикмечилик сымал кесиптерге тапшыртышат. Балдардын оюн сурашпайт. Бул жылы биз 5 баланы башка университеттерге котордук. Анткени алар башка кесипти тандашты. Көбүнесе балдарды жатаканасы болсо эле ошол жака орноштурууга аракет кылышат. Их направляют из-за того, что койко-место там есть. Все. И мы должны дать возможность. Дал ушундай мүмкүнчүлүктү колдонуп, жаштар үйүндө жатып, билим алып жаткандардын бири Жылдыз. В 7 лет моя мама умерла из-за того, что пила. Апам 7 жашымда аракечтиктен каза болду. Атам 9 жашымда кургак учуктан көз жумду. И после того, как папа попал в больницу, меня отправили в интернат. Атам ооруканага жатканда эле мени интернатка жайгаштырышкан. Балдар үйүнө түшкөндө 2 аптадан кийин атам каза болгонун уктум. Менден улуу эжем дагы бар болчу, бирок 1 жыл мурун ал дагы авариядан ажал тапты. Авария. И умерла. Жылдыз жакындарынын баарынан айрылган, бирок белин бек бууп, алдыга максат коюп, кондитер болсом деген тилек менен окуп жатат. Я учусь на кондитера. Я хочу. Мен ашпочунун окуусуна тапшыргам. Ресторан ачып, таттууларымды саткым келет. Акча топтоп, жакырларга жардам берсем дейм. Нуждаемся. Башкаларга жардам берем деп турган Жылдыз өзү дагы колдоого муктаж экенин жашырган жок. Я боюсь остаться одна. Мени эч ким колдобой, жалгыз калгандан корком. Таянарга кишим жок калат деп корком. Албетте мен эч кимден жардам күтпөйм, бирок жок дегенде колдоо болсо деп үмүттөнөм. Хотелось бы ждать хотя бы поддержки. Жаштар үйү 2018 жылы түптөлгөн. 4 социалдык кызматкер, психолог жана юрист балдарга ар тараптуу жардам көрсөтүшөт. Учурда жаштар үйүндө 18 кыз тарбияланат. Алар күнүмдүк жол кире, тамак аш, кийим кечек менен камсыздалып турушат. Молодежный дом – это как семья. Это не детский дом, не какой-то общежитие. Жаштар үйү бул балдар үйүндөй же жатаканада эмес. Бул жакта үй бүлөдөгүдөй тарбия бергенге аракет кылышат. Эки бөлүктөн турат. Балдар менен кыздар өз-өзүнчө жашашат. Социалдык кызматкерлер балдарга турмуш тиричилигин, соода кылууну, баарлашууну, жумуш издөөнү, тамак жасап, өз жанына кам көргөндү үйрөтүп, айтор комплекстүү иш алып барганга аракет кылышат. Это полностью комплексная работа. Жаштар үйүн түптөгөн Игорь Беляевтен дагы тагдыры татаал болгон. Ал интернатта тарбияланып өскөн. Чоңойгондо ата-энесин издеп, бирок таба алган эмес. Я хочу знать, почему меня бросили родители. Причину. Ата-энем мени эмнеге таштап кеткенин себебин билгим келет. Албетте бул сезимдер тууралуу айтуу өтө оор. Анан мыйзам түрүндө үйгө ээ болуш үчүн ата-энемдин каза болгондугу тууралуу тиешелүү документтеримди камдашым керек экен. Тилекке каршы менде андай документтер жок. Мындан улам мыйзам түрүндө турак жай алуу кыйын болот деп ойлойм. Бирок мен 1 май райондун муниципалдык акимиятына кат жазып, көмөк көрсөтүүлөрүн өтүнгөм. Интернаттан чыккан балдарга колдоо көрсөтүү максатында өкмөттөн аларга быйыл 500 000 сом каражат бөлүнө баштаган, бирок ал дагы томолой жетимдерге гана берилет. 500 000 сом эгер жетим бала боло турган болсо, жетим болуш үчүн сөзсүздөрдү ата-энеси өлгөн тууралуу баягы тастыкталган документ болуш керек. Ошол документтин негизинде ал балага буга чейин уже 18 толго элек учурунда депозиттик счет ачылып, айыл банктан ошол банкка деген эме счетуна акча салынат. 18 толгондон кийин ал счеттогу суммасы 500 000 сом болот. Аны 3 эле шартка гана колдоно алат. Билим алуусуна, же болбосо кандайдыр бир ден соолугуна керектөлүүчү керектелсе, же болбосо ошол эле үчүн үй шартын жакшыртуу үчүн гана колдоно алат. Бул колдонуу үчүн сөзсүз түрдө
министрликтин территориалдык башкармалыгына барып ал жерден корутунду алыш керек. Уруксат алуу ошол счеттон колдонулбаган. Ошонун негизинде анан биз наличный расчет менен гана колдонулат. Мисалы жогорку билим жайга тапшырса ошол окуу жайынын мисалы контрагын төлөй алат. Ошол эле учурда өзүнүн ата энесинен калган үйү болсо ошо үйүн ремонттонго же болбосо кеңейтүүгө ошол акчаны баягы колдонсо болот. Беш жүз миң сомдук жардамга бул жылы 250 жетпеген бала көрсөтүлгөн. Балдар укугу үчүн күрөшүп келген Назгүл Турдубекова интернаттарга балдар үйүнө ата энесинин көзү тирүү туруп кароосуз калган балдар көп түшөрүн. Ошондуктан көйгөйдү чечүү үчүн мындай бүлөлөргө социалдык колдоолорду күчөтүү керек деген маселени алдын алуу зарылдыгын айтып жатат. Кадимкидей айыл өкмөттүн деңгээлинде, айыл аймактын деңгээлинде ар бир үй бүлөнүн үстүндө деген көзөмөл көрсөтүп туруш керек да. Эгерде үй бүлө кандайдыр бир оор эмеге кандай кыйынчылыкка учурап баткан жактан эле дагы эле барып эле ошо социалдык кызматтер барып көзөмөл кылып ишеним түзөп туруп анан ошо ишеним түзүү жолу менен деген нактап ошо көйгөйлөрүн билип туруп анан кол сунуп көмүр жок болсо көмүр алып бергенге аракет кылыш керек. Мектепке бара турган кийип бара турган бут кийими жок болсо кийими жок болсо ошону да алып бериш керек. Бизге ал үчүн деген кызматкерлер керек. Атайын ушуну үй бүлөнү колдой турган балдарды коргой турган социалдык кызматкерлер керек. Кыргызстанда менин оюмча 800 жетпеген кээде 800 жакын социалдык кызматкерлер керек. Быйыл президент өзгөчө мындай жобо чыгарган, ушундай социалдык кызматкерлер болсун деп киргизилсин деп айтылган 550 социалдык кызматкер деп. Бирок ушуларга мындай каржылоо маселеси чечилди деп маалымат ала элекпиз. Алар ишке кирди деп дагы маалымат ала элекпиз. Эмнеге дегендер мындай чоюлуп атат да. Турдубекова Кыргызстандагы кароосуз калган балдарды тарбиялоодо мектеп интернаттарды гана эмес, атайын даярдыктан өткөн үй бүлө тибиндеги балдар үйлөрүн да көбөйтүү зарыл деп эсептейт. Жетим балдар үйлөрү жана интернативдиге болгон мекемелер бул эң начар форма да, бул эң жагымсыз форма балдарды багыш үчүн. Бул деген айла жоктон кийин эле балдар ошол жерге өткөзбөсө бул абдан кымбат болот, анан эң мындай жагымсыз болот, анан эң начар форма деп бул ООНдун деңгээлинде мындай эл аралык деңгээлинде мындай аныкталган бул жыйынтык да көз караш. Ошон үчүн ар бир мамлекет эгерде мындай биз жалпы келечекте мындай биздин жараныбыз биздин калкыбыз абдан туруктуу болсун абдан ийгиликтүү болсун десек анда деген бир сөз түрүндө Кыргызстанда балдарды үй бүлөнүн чөйрөсүндө чоңойтконго биз милдеттүүбүз. Ошого умтулуш керекпиз. Соседние слагаемые заменить их суммой. Еще какое мы здесь знаем правило? Анан кара мындай. Мындай. Ата энесинин көзү тирүү туруп кароосуз калган балдардын жүрөк өйгөн суроолору жакын кишилерине таарынычтары ызаасы көп. Ошол эле маалда алар дайыма күтүү менен жашап бир күнү ата энеси алып кетерине ишенишет. Кыргызстанда жетим жана ата энесинен кароосуз калган балдарды тарбиялаган 3 жатак мектеп бар, бири Ошто болсо, экөө Чүй облусунда. Ата энеден ажырап калган балдар жана алардын тагдыры тууралуу эже сиңдилер программасында кесиптешим Наргиза Асекова айтып берди. Бул берүүнүн видео версиясы да бар. Ал үчүн Азаттыктын YouTube-та каналына баш багыңыз. Видеонун аталышы Ата энеден өксүп ара жолдо калган балдар. Биз жана дүйнө. Геосаясий оюндар, соода согушу, технологиялык жарыш, жабыркаган жаратылыш. Миңдеген чакырым алыстыктагы же жакынкы коңшулардагы окуялардын Кыргызстанга, анын ичинде сизге кандай тиешеси же таасири бар? Кыргызстан башкалардын тажрыйбасынан кандай сабак же үлгү алса болот? Эксперттердин жана карапайым калктын пикирлери кандай? Биз жана дүйнө программасын апта сайын Азаттык чекит орг сайтынан, YouTube-тан, Facebook-тан жана өнөктөш телеканалдардан көрүп, Азаттык радиосунан угуңуз.
Бир апта бою азаттыктын уктурууларын мен Кундуз Кызылжарова алып барып жаттым. Бүгүн үн режиссёру Максат Ахматжан уулу болду. Жаңылыктар менен болсо Канымгүл Элкеева тааныштырып жатты. Амандыкта болуңуз, угарман.